Базар Коргон районунун Аук айылында ашар жолу менен мечит, медресе, тигүүчү цех курулууда. Ассалям фондунун колдоосу менен учурда курулуш иштери кызуу жүрүүдө. Аталган фонд 300 орундуу мечиттин курулушун баштан аяк каржылоо жана бүткөрүүнү колго алган. Бул 300 орунга ылайыкташтырылган мечит. Муну ошо Ассалам фондунун балдары өздөрү ремонтун бир сыйра неме кылып коюп кетишти, ремонтторун бир сыйра бүтүрүп коюп кетишти. Азыр ошо отделка аз калды, муну бир жумалык иш калды. Ушу колдорун кантип бүтүрсө, анан эшигин рамкалары, могул жактары бүтөбүз. Азыраак дагы бир жумалык иши бар. Кудай кааласа, бир жумадан кийин бул иштери дагы бүтүп калат. Айылдагы аялдарды жумуш менен камсыздоо максатында тигүүчү цех курулуп жатат. Курулуш иштери дээрлик аяктап калды. Курулуш каражаттарын Ассалям фонду өз эсебинен алып берүүдө. Ал эми калган жумуштардын баарын айыл тургундары ашар жолу менен аткарышууда. Ушуларга уста балдар өздөрүнүн жардам берип, ушу свейный цехибиз ушуну бүтүрүп алышат. Азыр мына кичине мындай отделка иштери калды. Анан отделка иштери бүтүп калган болсо, бир жуманын ичинде бул иштери бүтөт. Ислам дини тууралуу сабаттуулукту жогорулатуу максатында мечиттин жанында медресе да курулуп жатат. Имарат үч бөлмөдөн турат. Курулушту айыл тургундары өздөрү бүткөрүшүүдө. Көзөмөлдөп эле турабыз. Айылдын бийлери, аксакалдары, молдору, анан калган жумуш иштеринин баардыгын ушу айылдын жаштары өздөрү бүтүрүп алышат. Аук айылында 300дөн ашык түтүн үй бар. Курулуш иштерине ар бир үйдөн 1000 сомдон акча чогултушкан жана Россияда эмгектенген айылдаштары акча чогултушкан. Коомчулуктун салымы тигүү цехин, ажаткананы, медресенин курулуштарын толук ушу коомчулуктун атынан болуп атат. Материалдарын гана кайрымдуулук фонд алып берип атат. Башка усталардын иш жүргүзүшүнө толук ошо Аук айылынын ар бир кожолугунан акча чогултуп ушул жерге иштетип атышат. Андан сырткары биздин Аук айылынын Россиядагы жаштары акча чогултуп ушул курулуштардын толук ички шагал төшөө жумуштарына акча чогултуп берип, ошо россиялык жаштардын жардамы менен ушунун ичи, бетондун ичи толтурулуп берилди да. Кеңеш айыл өкмөтүндө быйылкы жылы бир топ курулуш иштери аткарылууда. Коткор айылында үй бүлөлүк дарыгерлер борбору курулуп жатса, Совет айылында турак жайга муктаж үй бүлөлөргө арналып үй курулуп жатат. Ассалам кайрымдуулук фонду Коткор айылында дагы бир ФАПтын курулушун жүргүзүп атат. Азыр ал курулуш дагы бүтүп калды. Совет айылына 2 комнаталуу 5 квартира салынып атат. Бүгүнкү күндө 2 айдын ичинде толук курулуштары бүтүп, пайдаланууга берилип калат да.